Бул суроо үчүн кечирим сурайм, бирок бербесем болбойт. Адам өзүнө өзү өлүм сураса болобу? Жашоодон көңүлүм калган. Астагфирулла, кыжаалат болбоң, иншалла, эч нерсе болбойт. Алла Таалага шүгүр кылың дагы, бир жакшы гусул кылып туруп, эки рекет намаз окуп, баардыгын унутуп коюң. Бирөөгө карыз болсоңузчу, коркпоңуз, айтың: «Буюрса, иншалла, ниетим туура, 1 сом тапсам да кайтарып берем, иншалла, бирок качпайм». Айтыңыз, кызматыңызды кылып берем депчи. Жумуштан айдалган болсоңуз же кичине ооруп аткан болсоңуз, эчтеке эмес. Ошон үчүн андан оор иштерди көрсөңүз, кудай кааласа, иншалла, баары жеңил болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өлүм сурагандан тыюу салган, өзүңөргө өлүм тилебегиле дейт. Эгерде ушунчалык эле чара жок болуп калса, анда дуба кылгыла дейт: «Я Алла, мага жашоо бергин, эгерде мен үчүн жашоо жакшы болсо, өлүм берген, качан өлүм мен үчүн жакшы болсо», дейт. Эгер таптакыр болбосо ушундай да. А так түздөн түз өлүм тилеген болбойт, макулбу? Жакшы.